Арбаңыздар ардактуу телекөрүүчүлөр жана радио угармандар, ободо башат программасы студияда мен Арген Мажитов. Бүгүнкү темабыз адеп ахлакты калыптануудагы спорттун орду кандай? Инсандын адеп ахлактык өнүгүүсү үчүн спорттун мааниси деген теманы орто алганбыз. Бул тууралуу кененирээк маек куруп жооп алып берүү үчүн студияга чакырган кадырлуу конокторубуз, меймандарыбыз бар. Анда мен сизге тааныштырып өтсөк, эл аралык класстагы спорт чебери, машыктыруучу Чынарбек Изабеков агабыз жана ошондой эле аймактардагы дене тарбия жана массалык спортту өнүктүрүү бөлүмүнүн башчысы Замирбек Бекмурзаев агабыз. Саламатсыздарбы? Кутмандуу тааныштар менен. Чынарбек агай, алгач эле ушул жеңишиңиз кут болсун дейли дене биринчилигинде. Чоң ийгиликтер менен келе жатасыздар. Негизи эле айтыңыздарчы, ушул адеп ахлакты калыптануусу спортчуларга канчалык деңгээлде маанилүү? Чоң ийгиликтерди, чоң бийиктиктерди багындырыш үчүн. Бул спорт бүт жалпы өнүксө көп эле пайдасы бар, көп эле маанилүү. Негизи ошо бийиктиктерди багындыруу үчүн адам биринчи кезекте өзүн тарбиялаш керек деп ар убакта айтып келет эмесизби? Анан негизи эле баягы кыргыз спортчулары ар убакта айтып келет, бизди машыктыруучулар жеке машыктыруучу эле эмес, алар психологтор дагы, бизди тарбиячыбыз дагы, ата-энебиз дагы баардык тармактылат депчи. Анын сыңары өзүңүз тарбиялап келген ушул Мээрим Жуманазарова Кыргызстандагы эң бир титулдуу спортчу айымдардын бири, эки жолку олимпиаданын медалин камсыздады десек болот. Анан ушул адамдар ушундай чоң ийгиликтерге жеткизиш үчүн биринчи кезекте адеп ахлагын тарбияладыңыздар да? Талыкпай адамдын өзүнөн да саискесине 70% тренерден деп саначу да. Баардык нерсе машыктыруучудан деп. Машыктыруучудан деп. Замирбек агай, айтсаңыз, негизи эле баягы массалык спортту жайылтууда анан баягы президенттин жарлыгы чыкпады, инсандын адеп ахлактуу өнүгүүсү жана дене тарбиясы. Ушул нерсени жөнгө салууда кандай алалыктуу иштер жүрүүдө сиздердин департаментте? Негизинен биздин бул Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин алдындагы дене тарбия жана спорт департаменти дене тарбия жана спорттун саясатын жүргүзө турган мамлекеттик орган да. Негизинен өзүңүздөр билесиздер, биздин президентибиздин эң алгачкы жарлыгы болуп чыккан. Ошо жарлыктын негизинде көп иш чаралар аткарылып келет да бүгүнкү күнгө чейинчи. Ошо жарлыктын негизинде атайын программалар, концепциялар бүт кабыл алынган. Негизинен айтып кетсек, бул жарлыктын негизинде мен эми баягы биздин жаш өспүрүмдөргө токтоло кетсек, бизде бүгүнкү күндө эки чоң программа бар. Бул биринчи программасы мектеп лигасы, а экинчиси болсо Мен чемпион. Мектеп лигасынын өзүнүн максаты, маңызы бул ушу балдарды спортко тартуу, сейрек жашоого пропагандалоо, ошондой эле мекенчиликти сүйүү максатында да. Негизинен бул жерде 3 этап менен өтөт мектеп лигасы. Биринчи аймактарда өткөрүлөт биринчи этабы, ал жерде райондордо ушу айыл өкмөттөрдөгү мектептер арасында. Андан жеңген командалар экинчи этап болуп областной тиги мелдешке катышат. Областтан мелдешке катышкан командалар анан республикага биз жашынакай кылып май айларында уюштуруп беребиз, ошо жака келип катышат. Бул негизи мектеп лигасынын өзүнүн дагы байгелик фонду бар. Былтыркы мисалы 2 жылдан быйыл 3-жү жылкысын өткөрөбүз. Биринчи экинчи жылы командалык жалпыга 1,5 000 2,000 чукул болсо, былтыркысы 2,700 команда катышты да. Кудай буюрса быйыл дагы андан дагы жогорураак, көбүрөөк катышат деген ойдобуз. Бирок бүгүнкү күндө атайын биз тиешелүү жоболорун жибердик. Азыр биринчи этабы уже башталат кудай буюрса. Анан бул жерде дагы байге фондусун да көбөйтүп. Мисалы ошо жеңген команда ошол жерде мектепке өзүнүн учетуна түшөт. Анткени мектептин атынан чыгат да. Мектептин атынан чыгып келип анан республикада утуп атат да. Ал жерде өчкөн лигада спорттун 5 түрү камтылган да. Волейбол, футбол, баскетбол, анан жеңил атлетика, шахмат. А быйылкы жылында волейбол, баскетбол, футбол деле коюп атабыз да. Потому что быйыл байгелик фонддору дагы аябай жакшы болду. Андан сырткары райондук этапта дагы байгелер берилет, областный этапта дагы байгелер берилет, анан республикада да байгелер берилет. Ошо жерден анан биз ошол акчаны ошол мектептин учетуна которуп беребиз, өз учетуна. Ошо жерден анан каалаган нерсесин булар алып алса болот, мүмкүнчүлүк түзүп берип атабыз да. Мүмкүн спорттук объектисин ремонттоп алат, мүмкүн китеп алышы мүмкүн, мүмкүн компьютерный класс кылып алышы мүмкүн. Ошондой жакшы мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берип атабыз. Баягы өздөрүнө керектелүүчү нерселерди. Керектелүүчү нерселерди.
Ал эми мен чемпион экинчи биздин программага кетип атат. Былтыркы биринчи жылдыгын өткөрдүк, быйыл экинчи жыл болот. Былтыр биринчи жылдыгында ошо аларда деле бизде департаменттин алдында 80 балдар өспүрүмдүн спорт мектептери бар да. Ошо балдар өспүрүмдүн спорт мектептериндеги машыккан балдар арасында өткөрүлөт булар. Баягы биз эл ичеринен таланттуу балдар тандап алуу максатында жүргүзүп атабыз да. Ал жерде спорттун 11 түрүнөн камтылган. Ал жерде деле ошондой областный этап, республикалык этап болот. Ал жерде бирок байгеси чоңураак. Анткени биз эмеси негизги максаты бул региондордогу спорттук базаларды чыңдоо максатына коюп атабыз да. Ал жерден жалпы байге фонду 24 миллионду камтыйт. Анын 18 миллионуна ошол уткан команда ошо жерге биз өз счетуна которуп беребиз. Нарын да ушундай болду да, Нарын биринчи жылы алды, булар кара үзүн негизинде алышат баягы. Ошонун негизинде Нарынга биринчи баягы иш чара өттү. Ошол жерден биз Нарын областынын дене тарбия жана спорт башкармалыгынын заманбап здание менен камсыз кылдык. Ошондой эле жатакана менен камсыз кылдык. Ошол жерге балдар барып сбор өтсүн деген жакшы максаттарды койдук. Азыр эми экинчиси болсо биздин Чүй областында туш болгон. Чүй областы Кудай буюрса июнь айларында өткөрөт. Ал жерде биз Чүй областынын Кант шаарындагы спорт комплекс бар. Ошону заманбап талапка ылайыктуу ремонт иштерин жүргүзөлү деп атабыз да. Биздин эки чоң эмебиз балдарга ылайыкталган программаларыбыз ушулар. Эч кимге жашыруун болбосо керек, баягы өлкө желегин желбиретип, чоң-чоң ареналарга чыккан спортчулардын көпчүлүгү дал ушул аймактардан келет. Ал эми ушул аймактардагы жаш жеткинчек өспүрүмдөрдү тарбиялоого, аларды чоң спортко кызыктырууга дагы бир алгылык иштер жүрүп жаткан экен. Ардактуу телекөрүүчүлөр жана радио угармандар, биз түз эфирде программаны улантып жатабыз. Чалуу аткарып суроолоруңуздарга жооп алсаңыздар болот. Шаарыбыздын коду 0312-39-25-50, 0312-39-24-14 номерлерине чалуу аткарып, өзүңүздөрдүн кызыктырган суроолоруңуздарга спорт жаатында бүгүнкү темага ылайыктуу суроолоруңуздар болсо чалуу аткарсаңыздар болот. Негизи эле баягы президенттин жарлыгы кабыл алынгандан тарта өлкөдө баягы спорт жаатында дагы бир алгылыктуу бир ийгиликтер жүрө баштады деп айтсак жаңылышпасак керек. Туура, анткени кийинки жылдар мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, биздин президентибиз бүгүнкү күндө ошо дене тарбия спортко көп көңүл бөлүндү да. Негизинен айтып кетишибиз керек, мисалы былтыркы жылы ушу президенттик фонддон атайын акча бөлүнүп, ушу региондогу балдар өспүрүмдүн спорт мектептердин инвентарлары менен камсыз кылдык. Мисалы ошол эле күрөш килемчелерин бердик, рингдерди бердик, топ, сетка жана башка өздөрүнө тиешелүү керектүү нерселердин баарын камсыздап бердик да. Ошондой эле машыктыруучулардын айлык акылары да көтөрүлгөн. Кудай буюрса эми жакында дагы айлык акылары көтөрүлө алдында турат. Бул боюнча жакшы иштер алып барылып атат. Мен ойлойм, бул биздин бирден бир биздин президентибиздин дагы ушу дене тарбия спортко баягы көңүл бөлүп бүгүнкү күндө өнүктүрүү максатында жакшы иштер, алгылыктуу иштер жүрүп атат да. Андан сырткары агайым билсе керек, тиги райондо спорт мектептин тренерлерине форма берилген эмес. А биз былтыркы жылы алдыңкы иштеген жакшы дене тарбия мугалимдерине, машыктыруучуларыбызга формадан полный бир комплекти формадан бердик. Анткени аларга да стимул болсун. Сыртка чыкканда дагы татынакай болуп кийинип, балдарга үлгү катары, үлгү көрсөткөн жакшы агайлардан болсун деп атайын аларга да көңүл бөлүп атабыз. Кудай буюрса мындан ары дагы айрыкча региондорго аябай жакшы көңүл бөлүнүп атат. Кудай буюрса мындан ары дагы жакшы чоң чоң ийгиликтер болот. Анткени өзүңүз айтып атасыз, биздин Айсулуу кызыбыз, Мээрим кызыбыз, Ак Жол, Жоламандар бүт айыл жерлеринен келишкен. Айыл жерлеринен таланттарды ошол жактан алып келип, агайлар бул жактан татынакай кылып даярдап, мекенчилигине үйрөтүп, патриоттукка үйрөтүп, анан жакшынакай мына жакшы бизге мамлекетибиз үчүн ийгиликтерди алып келип атат да. Чынарбек ага, айтсаңыз, баягы кыз келиндер күрөшү дүйнөдөгү эң бир күчтүү курамалардын катарында да, биздинчи кыз келиндер күрөшүчү. Анан ага ылайыкташтырылып, ушул президенттин өз көзөмөлүнүн негизинде атайы спорттук аянтча курулду да. Анан бул менен гана чектелбейбиз, аймактарда дагы кыз келиндер өтө көп, келечекте ал жакка дагы курабыз деген дагы сөздөр болду эле ачылышында. Кыз келиндер күрөшүн спортту өнүктүрүүдө кандай алгылыктуу иштер жүрүүдө? Азыр мурунку караганда көп эле жакшы болуп баратат. Өкмөт да көп каралашып баштады, көңүл буруп да баштады. 17 жылдан баштап жакшы болуп баштады, акыркы жылда адам да жакшыраак болду.
ар тараптан колдоолор болуп жатат, э. Бизге байланышка чыккан угарманыбыз бар экен, чалууну кабыл алып өтөлү. Саламатсызбы? Сиз Башат программасындасыз, угуп атабыз. Алло, суроо берсе беретли. Бериңиз. Бул департаменттин өкүлүнө. Мектеп лига жөнүндө жаңы эле айтып кетти. Анан 3-чү жыл болуп атат. Жаңы башталган жылдары топ, сетка менен камсыз кылчу эле да спорттун түрлөрү боюнча ар бир спорттун түрүнүн тобун, сеткасын берчү эле. Анан былтыр мурдагы жылы 2 жылдан бери эчтеке бербей калышты да. Анан азыр болсо ошолорду камсыз кылып атабыз деп сүйлөдү. Анан каттоо үчүн 1000 сомдон катталышат ар бир эме мектепчи. Анан райондо эле канча мектеп бар, например да, бир эле районду айтып атам мен. Анан эчтеке бербесе, жазы тобубуз жок болсо, биз өзүбүз 1000 сомдон чыгарып алып, андан көрө райондук спартакияда өткөнүбүз жакшы, бизди кыйнап эле буга катыштырып атат директорлор деп физруктар, дене тарбия мугалимдеричи ачык айтканда айла жок эле катышып атат, отказ берип атышат. Андан көрө бул 1000 сом менен биз спартакияда өтмөкпүз, бизге же топ бербесе, же сетка бербесе, же байге жанагы уткан 3 команда болот го райондук матчта, ошого дагы байгелер жок да кыскасы. Анан эч кимдин көңүлү жок буга чейин. Бул эми жөн эле аябай мактанып сүйлөп атышат, региондорго көңүл бурбай калышкан булар тетиги, только республикага гана көңүл буруп ошол жакка байгенин баарын ошол жакка коюп салышкан да. Сурооңуз түшүнүктүү. Сөйүнөк мырза, рахмат, жакшы суроо бердиңиз. Мен жана башында да айтып кеттик, бул школьный лига өзү 5 спорттун түрүнөн болот, быйылкы жылы 3-өнөн болот. Негизи ар бир бизде ушу мектеп лигасы боюнча атайын федерация бар. Ошо федерациянын өзүн ар бир катышып аткан команда туура 1000 сомдон төлөйт, взнос кылып берет. Эми ал нерсени биз ошол эле кайра өздөрүнө топ, сетка, ошондой эле калыстардыкын, андан сырткары жана уюштуруу иштери бар ошолорго жумшалат да бул акчачы. Бул акча департаменттин счетуна түшпөйт, бул өздөрүнүн мектеп лигасынын федерациясынын тарабына түшөт. Ал эми мен жана айтып кеттим башында, быйыл биз ошо угарманыбыз айтты го, тиги райондук этапка дагы биз азыр байги фондун койдук, и областка да койдук, и ошондой эле республикага да койдук. Спорттордун түрлөрү кыскаргандыгына байланыштуу байге фонду көбөйдү, ошол нерселерди бөлүштүрүү максатында. Ооба. Анан эми бул угарманыбыздын өзүнүн каалоосу, эми ар бир ал жерде мынтип биз мажбурлабайбыз, катышкыла, абдан катышыш керек деген нерсени алыспыз, калган командалар катышып ойной берет. Туура, баягы спортко жакшы көңүл бурулган дагы өзгөчө мектептер бар да. Ооба. Андан сырткары спорттон алыс болгон дагы мектептер бар. Анан алардын баары милдеттүү түрдө катыша тургандагыдай иш чара эмес, э? Жок, иш чара эмес. Бул жерде ачык айтып коюшубуз керек, каалаган, өздөрү каалаган спортту өздөрү тандайт. Мисалы волейбол болобу, баскетбол болобу, футбол болобу, өздөрү взносун төлөп, татынакай квитанциясын тиркеп, ал жерде бизде мектеп лигасында сайт бар. Ошол сайтка өздөрү катталышат, ал жерге квитанциялардын баары тиркелет, заявканын баары тиркелет, и ошол ойной турган оюнчулардын баары тең сүрөттөрү менен тиркелет. Бардык нерсе ачык. Бардык нерсе ачык айкын болот. Эч неме жок бул жерде. Анан угарманыбыз айтып атат, биз спартакияда өзүбүз эле өткөрсөк болот, ага деле эмнебиз каршылыгыбыз жок. Анда эле өткөрүпбүз. Оону спортту массалык түрдө жайылтышыбыз керек, э? Массалык спортту бардык жерге жайылтышыбыз керек. Жакшы, чындап эле баягы аймактардан чыккан спортчулар мыкты деп жатасыздар. Анан ошол менен катар шарттары дагы ойлонто турган маселе да. Мисалы буга чейин ушул дүйнө биринчилигине, Азия биринчилигине катышкан мыкты спортчулардын алгачкы машыккан залдары деп көрсөк, ал жерде баягы жан кейиштүү жагдайларга туш болгонбуз да. Ошол нерселерди жакшыртуу иштерине бир көңүл бурулар. Ооба, бизде өзүбүз уже дене тарбия спорт департаментинин караган спорт мектептерибиз бар. Негизинен ачык айтып коюш керек, бул бизде спорт объектилер жетишсиз. Ошондуктан биз жергиликтүү өз алдынча башка органдардын атайын өздөрү бизде спорт тарманада алар өздөрү залдарын салып берет айыл жерлеринде. Ошолорго да биз машыктырганга туура болот биздин окуу процессибиз. Андан сырткары мектептердин залдарына барып машыктырганга туура болот да. Негизинен бизде спорттук базалар жетишсиз. Ошон үчүн региондордо дагы мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, тиги биздин региондордо стадиондор оңдолуп атат, спорт залдары дагы мындан ары дагы азыр биз сунуштап атабыз, ошо өзүбүзгө караган спорт мектептин залдарын капиталдык ремонттон өткөрүп бериңиздер депчи. Мен жакында Баткен областына барып, Баткен регионун баарындыгын кыдырып келдим, райондоруна барып спорт мектептердин залдарын көрдүк.
Бирок капиталдын ремонтко муктаж залдарыбыз бар. Разылык билдиребиз. Ушул жыл, мисалы 2024 жыл Кыргыз өлкөсү үчүн эң бир кубанычтуу жылдардын бири болду десек жаңылбасак керек. Анткени өлкө эгемендүүлүк алганына 33 жыл, Кара Кыргыз автономдуу облусунун түзүлгөнүнө 100 жыл, ошону менен катар баягы олимпиада жылы болду десек жаңылбасак керек. Анткени олимпиада жаатында канча спортчубуз баягы байгелүү орундарды камсыздап, байгелүү орундарды ала албай калгандар болсо дагы алдыңкы 5'тике, 10'лукка кирип мисалы өзүнүн мыктылыгын көрсөттү да, бул да болсо кыргыз спортунун абдан өнүгүп жаткандан кабар берет да. Анан Чынарбек ага айтсаңыз, баягы бир кездерде бир ушундай бир убакыт болгон, баланы спорттон тескерисинче алыстатууга аракет көрүп жатат энелер. Анткени спорт менен эгерде жолу болбой кала турган болсо, жаман жолдорго түшүп кетүү коркунучу бар эле да. Бирок бүгүнкү күндө спорт ушунчалык пропаганда болуп жатат, баягы ийгилик жараткан спортчулардын келечеги кең экендигин көрсөтүлүүдө да. Анан ошол этапты, ошол муунду, ошол доорду сиз басып өттүңүз да Чынарбек ага. Баарын көрүп аттык. Өзүңүздөрдүн замандаштар мисалы. Мурун 90-чы жылдар, 2000-чы жылдардын баштары мамлекет жактан эч эме болбочу да. Чемпион болсоң деле көп мындай деген материальный жактан дагы көп асыла берчи да. Анан айла жоктун эсебинен көптөр ар кандай жолдорго да түшүп кетип аткан да. Азыр Кудайга шүгүр чемпион болсоң ошо мындай айтканда ал биспичен болуп каласың да. Бул да болсо кыргыз спорттун өнүгүшүнө канчалык деңгээлде өзүнүн салымын кошууда. Ошол спортчуларды камсыздоо менен жакшы көңүл буруу, мисалы мурга чейинки спортчулар айтат, биз кандайдыр бир Азия биринчилигине, башка чемпионаттарга катышканыбызды эл билбей калды депчи. Бүгүнкү күндө салтанаттуу түрдө тосуп алып атпайсызбы чоң мааракелүү иш чаралардан келгенден кийин? Ошо көп ошо эл кызыгып баштады, эл билип баштады. Мисалы күрөш түрүндөбүз да. Күрөштү быйыл олимпиада күрөштү көрбөгөндөр да карасак бүт күрөш тууралуу сүйлөшүп калыптыр. Күн түн ата энелердин баардыгы көрдү. Аял кишилердин баардыгы күрөштү карап калыптыр. Туура айтасыз. Бул да болсо баягы улутту бир тубасына бириктирүү болсо керек. Массалык спорт деген ушул да. Ооба. Баягы кандай гана спорттун түрү болбосун эл баягы колдоого алып жаткандыгы өтө кубандырат. Ал спорттун баягы эрежелерин билбесе деле, ал спорт тууралуу түшүнүгү болбосо деле, бирок кыргыз спортчусу кайсыл тармакта гана катышпасын колдоп сүрөп туралы деп. Маселен кечээ күнү ушул Кыргызстан менен Түндүк Корея беттеши орундалды. Буга чейин болуп көрбөгөндөй дүйнө биринчилигине чыгууга бир аз гана кайганак адам калды деп үчүнчү турдагы оюн өткөрүп жатат. Болгондо дагы күчтүү атандаш Түндүк Корея менен өзүбүздүн спорттук талаада беттешип 1-0 эсеби менен жеңдик. Бул да болсо жалпы көрүүчүлөргө кубаныч тартуулады десек болот. Негизи эле ушул массалык спортту баягы жайылтууну калыптандыруудагы өспүрүмдөрдүн кичинекей кезден тарта тарбияны башташ керек да. Туура, бизде аябай жакшы жаңылык болду. Негизинен биздин атайын президенттин жарлыгы чыккан бул спортту өнүктүрүү боюнча 2024 жылдан 2034 жылга чейин да. Ошонун негизинде азыр биз иштерди алып барып атабыз. Мына өзүңүздөргө маалым болуп атат, спорттун футбол түрү боюнча жакшы өнүгүүлөр жолунда болуп атат. Ошондой эле биздин региондордогу областтардагы стадиондордун баары тең оңдой иштер жүргүзүлүп атат. Бул эми ачык айкын бизге көрүнүп турат. Бүгүнкү күндө Жалал Абад шаарындагы, ошондой эле Токтогул, Кара Кол, мына өзүңүздөр күбө болгондой биздин стадион Спартактардагы аябай Дөөлөн Өмүрзаков аябай жакшы болду, заманбап. Мына сонун оюндар өтүп элге маанай тартылып атат. Анан негизинен айтып кетишибиз керек, баягы жакшы спортсмендер эл ичинен чыгат деп коет. Биздин да ошо департаменттин алдында дагы 80'ге жакын спорт мектептерибиз бар. Ал жерде дагы футбол секциялары, футбол боюнча атайын машыктыруучуларыбыз бар. Ал машыктыруучуларды ар дайым футбол федерациясы тарабынан окуу иштери өтүп турат. Ошол жерден ошого ылайыктуу билимин берип, сертификаттарды атайын алып, анан биздин балдарды машыктырат. Бүгүнкү күндө региондордо жана мен жогоруда айтып кеткен чоң-чоң тиги программалардан кийин биздин ушу футболго жакшы көңүл бөлүнүп баштады да. Айыл жерлеринде өзүңүздөр билесиздер, айыл жерлеринде ар бир айыл өзүнчө футбол ойноп, мисалы лигалар өтүп атат. Биринчи сезон, экинчи сезон азыр. Ар бир жерлеринде өзүнүн U15, U19 деп биздин күрөштө да ушундай болуп кетет да, U20 деп. Ошол сыяктуу азыр бизде дагы ушу жаш жашка карата ар бир иш чаралар өткөрүлүп турат да. Сөйлөп бир айтсаңыз, баягы спортту массалык түрдө жайылтуудагы баалуулук аракеттер тууралуу сөз кылып жатпайбызбы? Анан
Президент Садыр Жапаровдун жарлыгынын негизинде инсандын адеп ахлактык өнүгүүсү жана дене тарбиясы деген жарлык кабыл алынган да. Демек, адамды спортко эле машыктырып, спортко эле чакырып койбостон, анын инсандык адеп ахлагын дагы өнүктүрүүдөгү аракеттер тууралуу дагы сөз кылсак, кандай иштер жүрүүдө баягы? Спортчу анткени башкага салыштырмалуу анын күчү көбүрөөк болот да. Физикалык жактанчы, бирок баягы элибизде айтылган жакшы кеп бар, билеги күчтү бирде чыгат, билими күчтү миңде чыгат деп. Ал эми билим менен билек экөөнүн күчү бириге турган болсо, бул ааламды багындырат. Анан ошондо баягы жаш жеткинчектерди тарбиялык мааниде, адеп ахлакты өнүктүрүүдө, баягы кулк мүнөз маданиятын калыптандырууда кандай аракеттер жүрүүдө? Бизде негизинен биринчи бала баягы спорттук түрүн өзү каалоосу менен тандап алат да, спорт мектепке барардачы. Анан ар бир баланын шыгы жөндөмүнө жараша болот да. Ошол жөндөмүнө жараша биздин машыктыруучулар ал баланы кабыл алат. Кабыл алганда эле ал спорт менен эмес, ал сергек жашоого үндөө, ошондой эле кичипейилдикке үйрөтүү, мекенчилдикти сүйүүгө үйрөтүү, ошондой эле өзүнүн кийинки муундарга дагы жана биздин Айсулуу, Акжол спортсмен, мыкты спортсмендер сыяктуу кийинки жаштарга да үлгү боло турган баягы кандай десем жакшы нерселерин айта турган, ушул дене тарбия жагынан калыптандырып, кылмыштуулукту болтурбоо, жаман нерседен улак болуу, жакшы нерселердин баары тең ошол биздин агайлар дагы кошо маданияттуу спортту маданияттуу жагындагы өзүнүн баягы башка мамлекетке барганда дагы биздин кыргызстандын желегин желбиреттип кимди ойнолуп атпайбы, ошол убакта дагы маданияттуу жагын кыргызстандын татыктуу алып жүрүү, өзүн тыкан алып жүрүү, спорттук ошол спортсмендин өзүнүн ар бир кылган эткен аракеттерине дагы биздин машыктыруучулар көңүл коет. Анткени ал жерде чоң аренага барганда мүмкүн спортсмендер эмоция катуу болот да, жеңгенде ар кандай эмоциялар болот, ошол негизинде башка нерселерден улак болуш үчүн атайын ушу адеп ахлактагы ыйман жолунда дагы каерде жүрүш керек, балдар менен кандай сүйлөшүш керек, и көчөдөн барат менин спортикмин мен деп бирөөнүн сабагынан алыс болуш керек. Наоборот, ал баланын сенин ар бир адам өзү ден соолугубуз үчүн күрөшүшүбүз керек да. Бүгүнкүндө билесиз да, бизде Кыргызстанда жалаң эле аптека болуп кетти. Эсили ар бир адам кичинесинен баштап 10 саттагы бала өзүнүн мен өзүм үчүн кам көрсөм, анда бизде бүгүнкүндө эмне көбөйүш керек? Спорт залдар, спорт аянтчалар көбөйүш керек. Ошондо биздин аптекалардын саны азайыш керек. Ошондо ар бир адам өзүнүн ден соолугу үчүн кам көрүп, өзүнүн ден соолугу үчүн чуркайт да. Ушул нерсени биз унутпашыбыз керек да. Туура айтасыз. Баягы айрым мамлекеттерде ошол баягы оорукана, дарыкана салуунун ордуна спорттук аянтчыларды куруу менен улуттуу өлкөнү тарбиялап алса болот деген дагы урандарды кабыл алып жатпайбы? Анын негизинде баягы так мисал деп биздин өлкөдө учурда болуп жаткан окуяларды айтсак болот, э? Баягы өлкөдөгү 12 негизги чоң спорттук аянтчалардын толук кандуу реконструкциялардан өтүшү жана ошондой эле Орто Азиядагы эң чоң спорттук аянтчанын курулушу, кыз келиндердин өзүнчө баягы машыгуу залынын курулушу, ошондой эле дүйнө биринчиликтерин, Азия биринчиликтерин өлкөдөн өткөрүп жаткандыгы бул өлкөнүн баягы спорт жаатындагы потенциалын көрсөтө алат десек болот. Чынарбек ага айтсаңыз, баягы эл арасында айтылган кеп бар эмеспи? Советтик спортчу дегенчи. Советтик спортчу же болбосо советтик бир адис дегенде эле элге биринчи кезекте ушул баягы кулк мүнөзү, адеп ахлакы тарбияланган адам катары кабыл алабыз да. Маселен ошол советтик спортчу ушундай бир жаман ишке барыптыр деген сөздү угуу жокко эсе болгон. Анан буга чейин айтып калдыңыз өзүңүз, эгемендүүлүк жаңы алган жылдары 90-жылдары ушундай бир оош кыйыш оор мезгил болгон деп. Бирок азыркы күндө кайрадан ошол советтик спортчу дегенде болуп кыргыз спортчу деген бир мындай кыргыз спортчусу деген дагы бир жогорку бир наам, жогорку бир аталыш пайда болуп келе жатат окшойт коомдо, дүйнө жүзүндө. Анын ичинде анан кандай аракеттер жүрүүдө ошол бүгүнкү күндө баягы дүйнөлүк рейтингте алдыңкы орундарды багындырган спортчуларды тарбиялоодо? Анткени жылдыз оорусу деген бардыгында бар да. Ушу бир аз ошо койгой болуп атат да, именно кыргыз казактарчы адамдын кандай десем өзүн мындайча орусча айтканда сила волясы да керек да өзүн кармаганга. Өзүлөрү билбей калат кантип адам өзгөрүп кеткенчи. Ички эмоцияны башкаруу оор болсо керек. Өзүн айткандай эрки жетпей кетет. Бирок өзү ойлойт, жакшы эле жүрөм, жөнөкөй эле жүрөм деп. Бирок билинип турат да. Ушу жөнөкөй болсо көп жолу чемпион боло алат го деп ойлойм да. Көп жылга чейинчи.
Анан айтып атпайсызбы, советтик спортчу деп ал мезгилде бүгүнкүдө интернет желиси, социалдык түйүндөр болгон эмес да. Алардын кылган аракеттери баягы коомчулукка дароо тарап кетүү коркунучу жок болчу десек болот. Же болбосо алар баягы баскан турганын баарын тең коомчулукка таңуулап айткан учур болгон эмес да. Бүгүнкү интернет ушунча өнүктүү, баягы спортчулар кандай машыгууда, эмне кылып жүрүүдө, кандай тамак ичип атканына чейин маалыматыбыз бар да бардыбызды. Жанан анын сыңары баягы бүгүнкү күндөгү спортчуларды тарбиялоо бир аз оорураак дагы болсо керек агай. Жаңы мол. Азыр эме. Интернет, сотка дегендер көп спортсмендердин убактысын алып, ошондо бузуп жибериши мүмкүн да. Анткени чоң спортчулар кыргыз спортундагы ошол эле Замирбек ага айтып өткөндөй баягы Акжол Махмудовдун айткан кеби бар эмеспи? Чоң баягы жаракаттан кийин мен телефонумду баягы 1,5 жыл кармаган жокмун депчи. Анын сыңары Мээрим Жуманазарова дагы кыз келиндер арасында бир чоң ийгиликти багындырды десек болот. Ошондой чоң жаракаттан кийин калыбына келип анан олимпиадада 2-нче орунду алуу. Баягы күмүш байгеге ээ болуучу. Анан ушундай баягы тынымсыз машыгуунун аркасында гана болду да. Анан өзүм да жеңди жана телефонду албайм, кечинде тийбейм деп. Ошо кыйын экен да. А бир өзүн күрөштөрүн да карап турат да. Телефон, интернеттин пайдасы бар жагы да бар. Бүт информация алып турат. Атандаштар тууралуу маалыматтарды билүү үчүн, өзүнүн артыкчылык, кемчиликтерин карап туруу үчүн дагы. Анан айтсаңыз, Замирбек ага, баягы чындап эле бүгүнкү күндөгү муунду, жаңы муунду баягы эң чоң баягы жеңиши бул социалдык түйүндөрдөн ошол эле телефон аппараттардан оолак кылып тарбиялоо деп айтып жатпайбы? Бул бизде эле эмес, дүйнө коомчулугунда ушундай маселе бар. Анан телефондон арылтуу маселеси дагы болсо керек, ошол жеткинчектерди спортко кызыктыруунун негизги максаты. Ооба, туура, өзүңүздөргө маалым болгондой бизде Шералы Сыздыков атындагы республикалык спорттук коллеж бар. Андан сырткары быйылкы жылы Жалал Абаддагы регионалдык олимпиадалык резервдеги спорт мектеп ачылды да. Негизи ошо мындай алсак, ошол жерде бизде окуу процесстеринде атайын түшүндүрүштөрдүн негизинде биз ошо уюлдук телефондорун баарын тең балдарга айтып калтыртып, сабабы аны пайдаланбайт и сабактан кийин аларга мүмкүнчүлүк беребиз да. Анткени ал жерде балдардын баары тең ошол жерде болот. Анан ата энеси менен сүйлөш керек болот. Сабактары кандай, ата энеси дагы сурап турат, аларды билип туруш керек да. Ошол максатта биз ошондой иштерди жүргүзүп атайын көзөмөлдөө жаатына колдонуу үчүн атайын окуу сабак иштеринде биз алардын телефондорун, уюлдук телефондорун биздин ага эжелер алып коет, андан кийин окуу процесстер баары бүткөндөн кийин колдоруна тарат. Бул баягы тартип менен көзөмөлдөө үчүн баланы баягы тартипке көндүрүүнүн аркасында ийгиликке ээ болуп аларсыз маселе эмеспи? Бизге байланышка чыккан угарманыбыз бар экен, кабыл алып өтөлү. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Утмандуу күнүңүз менен, аты жөнүңүздү, өзүңүздү тааныштырып, анан сурооңузду кыскача берип өтсөңүз болот. Мен азыр ушу телепрезентацияны көрүп атып, ушул спорт жөнүндө спорттун азыркы абалы, тартиби жөнүндө айтып атпайсыздарбы спортсмендер? Мен ошону сурайын дегем азыр мына тренерлерден. Ушу мен мурунку органда иштеп акча кызматкермин, бывший оперативный работник, Ош көлдө көп иштегем. Тентек спортсмендер көп эле 2000-жылдын баштарында грабеж менен түштөлөбүз деп пансионаттарда ушу Кыргызстан чемпиону болгон балдар да, эми азыр менен фамилияларды эстелип айтам. Ошондойлордон арылдыкпы? Көп балдар гастролге койчубуз, ушу келишчү дагы пансионаттардан ушу пляждардан телефондорду урдап, көбүнчө ушу спорт школдун балдары, эң клубтун балдары түшчү эле да ошол убактарда. Жанакындай чемпион киргизип алган балдар түшүп, агайлары келип абдан ушу сурамдатып болуп атып, ушу бир чоң кызматкер кишинин чиновниктин баласынын жаңы телефонун ушу удушение пленмен тартып кетишкен экен, анан кийин кармап ушул жерде милициялар көп болгондуктан. Анан ошондо ушу агайларды дагы келип көп сурам деле, ушу чемпион киргизели тигиндей мындай деп, жок деп, анан ошондо иш козголуп жабылып, анан кийин сотто эмне болгонун чечимин билбейм. Ушу ошондойлордон арылдыкпы деген суроо бергиңиз келди. Ыраазычылык билдиребиз. Спортчулардын адеп ахлагы тууралуу суроо болду окшойт. Чынарбек агай, бүгүнкү күндөгү өсүп келе жаткан спортчулар. Мурун айта кетпедикпи, өкмөт жагынан абдан эле аз акча алчу да, 1,000-2,000-3,000 сом эле болчу. Азыр мисалы жаш балдар дагы Азияны утса
20-30-40 миң алат да. Ан улуулар болсо 40-50-60 миң. Ошо эме. Анда башка жактан дагы финансирование болуп турат. Колдоолор жакшы болуп турат десек болот, э? Баягы ал муктаждыктан жетпеген жашоодон улам болсо керек эми ал спортчулардын эле. Ошо айта кеттик го, 90-2000 жылдарда абдан кыйналып жашачу спортсмендер. Үйүнө барып ошо жылдар чалла-була көрүп калдым. Үйүнө барып нан болсо жакшы дейт. Кергенде нан жок, суу ичип, кайрылы эртең менен кайрылы машыкканга келебиз деп. Ана эме түшкө тамактарда бирөө эле тамак алып берсе, тамак жейбиз дейт. Жебесе алда жок дейт. Курсакта тойбочу дейт. Жок, көрүп да калдым да ошолорду. Баягы спортчунун ийгилиги биринчи кезекте ушул туура тамактануудан башталса керек, э? Туура тамактан, тартип, тамактан. Тамактан дагы, өзүнөн дагы. Зөөрөк мырза, мына бизге көрөрманыбыз айтып кетпедиби? Шер Алсыздык атындагы Республикалык спорт коллеж депчи. Негизи мурунку жылдары ушул жактан баягы бөлөк мектептер менен кичине ортодогу баягы келишпестер болуп турган да. Анан азыр андай жок. Агай дагы айтып кетти. Мисалы бүгүнкү күндө ар бир спортсмендин тамак ашына питание деп коет. Бул жалпы республика боюнча көтөрүлдү. Мисалы мурун бир спортсмен 190 сомго тамак жесе, азыр республикалык немеде мелдештерде 250 эл аралыктарда 500 сомго чейинки питание болуп калды да. Эми мурунга салыштырмалуу эки эсе көбөйдү да. А негизи ал жерде баягы мурун ушундай нерселер болуп келген. А бирок азыр бүгүнкү күндө андай нерселер жок. Баарын тең, баарына тең түшүндүрүп айтып, ар бир квартал сайын барабыз, алар менен иш жүргүзөбүз, эч кандай андай нерсе болбош керек. Ошон үчүн бүгүнкү күндөгү биздин спорттундагы өзүнүн бир деңгээлине келди да. Анткени ушул мен мисалы көп эле региондорго, аймактарга чыксаң, балдардын баары айтат да, мен Ак Жолбай экен деп болгум келет, Айсулуу эжем деп болом. Мээрим эжем деп болгум келет деп азыркы балдардын мындай ойлонуу сезими азыр башкачараак болуп калды да. А мурун болсо баягы биздин спортсмендер баягы жаңыдан чыгып уже элге жайылып баягы кийинки муундардагы ар бир адам көргөн сайын өзүн түздөнөт. Мен ошондой болсом экен, келечекте мен жакшы дүйнөлүк арена чейин барып биздин баягы эң немебиз олимпиадага барып катышсам экен деген бир жакшы жакшы балдардын үмүттөрү пайда болуп калды да. А жана кыздар күрөшү боюнча айтып атпайсыздарбы? Алыскы Баткен областынын уже кыздардын күрөшү боюнча атайын машыктыруучулар кыздарды машыктырып жатат. Бул чоң жеңишке жетишкендик да. Туура айтасыз баягы. Кыргыздын азыр эң бир жылдыздуу дейбизби же алтын курак дейбизби, ушундай бир мыкты спортчулар чыккан маалы эки олимпиадада тең далилдешти алар мыктылыгынчы. Анан ансары аларды баягы көзөмөлдөп туруудагы машыктыруучулардын салымы чоң экен дегенди айтып өтсөк болот. Ушул сиздердин аркаңыздар менен. Ал эгер алардын терс жаман жагын көрө турган болсо спорттон баягы ирэнжип калат эле да. Андай нерсесин көрбөй жалаң гана ийгиликтерине күбө болуп жатканыбыз кубандырат десек болот. Бизге байланышка чыккан угарманыбыз бар экен. Кабыл алып өтөлү. Саламатсызбы? Алло. Саламатсызбы? Өзүңүздү тааныштырып, сурооңузду берип өтсөңүз болот. Спорттун ветеранымын, союз аралыгында массовый спорттун кухнясын абдан жакшы билем. Азыр бизде спортту терең реформа жасаш керек. Жалаң эле басым тиги күрөшчүлөргө көңүл бөлүнүбү эле, анан күрөшчүлөр алып келип атат, анан минтип атат, тигинтип атат, а башка спорттун түрлөрү өлүп кетип атпайбы? Ошол күрөшчүлөр менен катар башка спорттун түрлөрүн да өлүктүрүш керек да. Спортту үч түргө бөлүп салды. Ошону менен тиги жанагы күрөшчүлөр алып келет да, ушуну менен ийгилик жаратып атабыз деген сылтоо болуп калып атат. Калгандары тиги өнүккөп атат. Анан кийин тиги жанагыки орган кызматкери айтат, тартип чагы аябай эми моореки күрөшчүлөр, боксчулар, кикбокс, карате, бүт эле тиги эмеге криминалдар аралашып жүрөт да. Анан эч ким эмне табылбайт да, түрмөгө түшкөндөрдүн диаграммаларын карасаңар толтура ушулар менен машыккандар бар. Ошо жагын караш керек. Биз криминалдарга жанагы эмелерди да даярдап берип атабыз да. Мындай тиги артистерди болот, чындыгында болот. Өспөй калгандар бир экөө ийгилике жетиши мүмкүн, калгандары иштери жок, анан тияк аралашып кетип атат. Анан кийин союздун азыр жана мектеп лигасы деп атасыңар, аякка жана үч түрүн баскетбол, волейбол, футбол.
Аларды жайында гана массаж керек, аны шунда азыркы айында гана массаж калбайт да бул. Анан инвентарь керек, зал керек, андай мүмкүнчүлүк жок. Ал эмес мо шаардагылар массаж албайт, шаардагынан 80 мектеп бар деп атасыңар, ошонун баары тең дегенме платный да, акы төлөп массаж керек бул. Ошонтун бизде бул спорт өнүккө жатат, биздин балдар үйүндө 3-4 бала болсо массаж албайт, бара албайт спорт менен. Мына Белоруссияда бекер экен. Мен барып келдим го, таныштар болуп. Кайсы спорт залга барсаң да каалаган кишилер келип массаж кылат, бекер, акча албайт экен го. Анан могу мектептерде союз убагында жанагы Козын Ильяс деген бар болчу, балдарды футбол менен машыктырчу, белый лагерь деп шахмат менен машыктырчу, анан легкий атлетика менен вот ушул шахмат менен легкий атлетика менен региондогулар круглый год машыкса болот. Анан жанагы аракеттеги билим жетишпейт деп атпайбы? Ошол тиги шахмат менен машыгыш керек, антпесе бизде дөдөйлөр көп болуп атат. Ошол спорт агенттиги иш алып барбай атат да, ошолор ойлонуп иш алып барыш керек, а могул спорт агенттигин тиги маданият министрлигинен бөлүш керек. Маданиятты өстүрүп атат, спорт да өстүрүп атат. Рахмат сиңерге, ийип калыңыз. Ырасыл билдиребиз Төлөн ага, бизде дагы байланышка чыккан угарманыбыз бар экен, экинчи суроону дароо кабыл алып өтсөк. Саламатсызбы? Siz Başat programmasında nasıl sorumuzu verseniz bulat. Telenin ve radyonun ününü öçürüp koyup sorumuzu verseniz bulat. Desek aralıktan alıstap ötken eken. Sporttun bayağı türleri, klasikal türleri turalı da köptür bolduz, kiptir boldu. Şu Dene Tarbiya Sport Departamentinin aldığında negizinen 3 direksiya bar. Bul jerde olimpiadalık türleri boyunca direksiya bar. Олимпиадалык эмес оюн түрлөрү боюнча дирекция бар, анан өзүбүздүн улуттук дирекциябыз бар да. Бул үч багыт менен атайын 2015 жылы атайын дирекция болуп кабылданган. Негизинен биз бул олимпиадалык эле эмес, улуттук дирекцияда улуттук оюндарыбызды деле жакында өзүңүздөр көрдүңүздөр, 5-нчинин көчмөндөр оюну болду. Ал жерде деле аябай жакшы өздөрүнүн ар бир түрлөр боюнча тиги жакшы байгыл орундарга жетти да. А не олимпиадалык оюндарды каласак, ал жерде деле эми ал жерде 50'den ашык спорттун түрү бар да. Анан ал жерде жана угарманыбыз айтканда кикбокс, ушу самбо, бүт спорттун татаал түрлөрү боюнча бардык тең ушул дирекциядан жайланышкан. Негизинен дирекциялардын бүт өздөрүнүн спортко деген атайын мелдештерди өттү, окуу машыгыбыз борлорун өтүү боюнча атайын акча каражат мамлекеттен каралып турат. Ошондой эле буларда бизде биз менен чогуу ошо дирекциялар менен биргеликте федерациялар, ар бир спорттун түрлөрү боюнча федерациялар бар. Алар иш жүргүзөт. Алар менен биргеликте иш алып барабыз. Негизинен мен ойлойм, биздин ушу ар бир спорттун түрүнө биз жакшы өнүккөнгө салымыбызды кошобуз деген ойдомун да. Жаман спорттун түрү жок негизи. Бардык эле нерсе ушундай. Анан баягы акча каражатына эле келип эме маселе болуп калат да. А мисалы жана экинчи суроо берип атат, бизде бул 80 мектеп бул дене тарбия спорт департаментинин. Буну мындай деп түшүнүш керек да, Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат, спорт, жаштар саясаты министрлигинин алдындагы дене тарбия жана спорт департаментине караштуу 80 мектеп. Ал эми бул киши айтып атат Бишкек шаарында депчи. Бишкек шаарынын өзүнүн департаменти бар. Ал мэрияга карайт. Ал жергиликтүү бийликтен бүт акча каражатты жергиликтүү бийликке камсызталат. Ошо мэриянын алдында 10 школа, 10 спорт балдар өспүрүмдөр мектептери бар. Мүмкүн ошо жерде болуп атканы мүмкүн болуш керек. Бизде биздин мектептерде мындай акча алып, балдарды алып келип машыктырган нерселер жок да. Анан мүмкүн шаардыкына алмаштырып атканы болушу мүмкүн. Шаардыкына эмес, негизи эле баягы жабык аянтчалар тууралуу кеп болду окшойт да. Анткени чындап эле баягы кеч келгенден тарта ижара акысы деген маселелер бар да, ошол нерседе спорттун кандайдыр бир түрүмө үчүн машыгуу дагы баягы өзүнүн салыктары бар, өзүнүн баягы жолдору бар деген сыяктуучу. Анан Төлөн агабыздын дагы бир суроосу, баягы спорттун кайсыл гана түрү болбосун, негизи эле адамды калыптандырууда шахматтан өзгөчө орду бар деп дагы туура белгиледи. Анан кийин баягы ички чемпионаттарды өткөрүүдө шахмат спортун алып салуунун баягы негизи эмне болду деген суроону берди окшойт. Бизге байланышка чыккан угарманыбыз бар экен, алдыңкы убактарда бул суроолорго жооп алалы. Саламатсызбы? Да. Сиз Башат программасындасыз, сурооңузду берсеңиз болот, өзүңүздү тааныштырып коюп. Мен Табас областында 20 жыл спорт комитеттин председатели болгон кишимин.
Sonra bir şartım bir kaybındayız. Ben ağzı televizyonda Zamir Mırza'ya soru vereyim bana. Bana prezidentimiz, birinci de prezident bulundu, birinci ukazım. Adep atlap, madaniyatçana denli terbiyede çıkardılar. Şu ukaz kanda yatarlarsa, şu vahit dergilerinde. Razılık bildiririz. İnsanın adep ahlaktığı önügüs yana dene terbiyesi jarılgan negизинде. Бул боюнча жогоруда да айттык, ката нече иштер кабылданган программаларыбыз бар. Айыл жергилеринде мен жогоруда да айтып кеттик, айыл жергилеринде бүгүнкүндө ошо айыл аймактарында өнүктүрүү максатында, ошо спортту баягы элге жайылтуу максатында биздин 7 областта тең дене тарбия спорт башкармалыктарыбыз бар. Андан сырткары жана спорт мектептерибиз бар. И 12 шаарда шаардык дене тарбия спорт бөлүмдөрүбүз бар да. Жылдарга караганда быйылкы жылы ошо финансы жагынан дагы, акча каражат жагынан дагы ошо областтык башкармалыктарга көбүрөөк мүмкүнчүлүк берип атабыз. Анткени быйылкы жылы баягы олимпиадалык жылы деп, көп басымды биз олимпиадалык дирекцияга көп басым койгонбуз. Кудай буйруса 2025 жылы, мына келерки жылы, кудай буйруса биз көп нерсени ушу регионго коюп ишке ашыралы деп атабыз. Андан сырткары ушул эле программанын негизинде биздин жана спорт мектептердеги спорттук инвентарларды камсыз кылдык. Спорт мектептердин акча каражатын көбөйттүк. Ошондой эле тиги окуучулардын тамак ашына деген питанияларын да көбөйттүк. Андан сырткары азыр биз жаңы баягы спорт мектептеринин ишин алып баруу боюнча атайын жобо бар, өкмөттүн токтому менен бекен. Азыр ошо жобого дагы биз алымча кошумчаларын киргизип, өзгөртүүлөрдү азыр биз кабинет министрге киргиздик. Кудай буйруса алардын баары тең чыгып калса, биздин өнүгүү жолунда гана иштерибиз жүрөт. Региондордо дагы тиги бул биздин жарлык ишке ашырылып атат. Анткени ал жерде райондук мамлекеттик администрациялары бар, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары бар. Ошолор тараптан дагы, биз тараптан дагы, жалпы эле мамлекеттик мекемелер тарабынан дагы ишке ашып атат. Анан эң жанагы жогоруда айтып кеттик, бул ошо 2025 коюп атабыз жана спорт залдарды капиталдык ремонттон өткөрүү, шарт түзүп берүү деген маселелерди бул азыр 2025ке биз киргизип атабыз. Жакшы, Замир Мырза, ошол буга чейин Төлөн агабыздын суроосуна да жооп берип өтсөк, баягы Кыргызстанда мечикке жашыруун болсо керек, жекелик спорттун түрлөрү мыкты экендигичи. Маселен, ушул эле күрөш жаатында дүйнөлүк рейтингде алдыңкы орундарда турабыз. Ушул өңүттө эле ошол эле шахматты, же болбосо стол тенниси деген сыяктуу ар бир мектеп каржылап, камсыздап бере ала турган спорттун түрүн дагы жайылтуу иштери колго алынганбы? Колго алынган. Негизинен бизде спорт мектептерде бардык эле спорттун түрлөрү менен машыктырышат. Анан бизде ар бир өзүнүн Кыргызстандын чемпионаттары өтөт. Ушул шахмат боюнча өтөт, сиз айтып аткан тогуз корголу боюнча, ордо боюнча, мисалы да, стол тенниси боюнча бизде байма-бай тиги чемпионаттар өздөрүнүн биздин календардык планы негизинде өткөрүлүп турат. Бул жерге деген окуучу балдардыкы да болот. Ошондой эле чоң баягы улгайган адамдар дагы ойнойт бизде. Бул биздин көрөрманыбыз айтып кетти, шахмат. Биз былтыр ошо Үшкөн элигага шахматты кошконбуз. Быйыл биз жеңил атлетика менен шахматты алып туруп, азыр баягы командалык оюнга басым жасап, кичине ошолору дагы баягы байген фондун көбөйтүү негизинде иштерди алып барып атабыз. А бул боюнча шахмат, тогуз коргол, бул акыл калчоо оюндары. Бул боюнча дагы иштер бар өздөрүнүн. Өздөрүнүн календардык ар бир нерсенин өзүнүн мисалы областтык башкармалыктар да календардык пландарга киргизет. Азыр 2025 уже келатат да, биз келаткандан кийин татынакалык календардык пландарга киргизебиз. Андан сырткары департаментте комплексный иш-чаралар бар. Кыргызстан чемпионаттары башталат январда. Ошол жерде эле күрөш, бокс, бардык түрлөрү. Неолимпийский дагы улуттук оюндарда ошол менен комплектование кылат да, Кыргызстандын сборный командасын түзөт ага, туурабы? Ошол жерден бизден элеттин жерлеринен дагы балдар келип катышат таланттуу балдар. Ыраазычылык билдиребиз. Улутту тарбиялоо үчүн аны сөзсүз дене тарбиясына көңүл буруу керек экендиги бул зарыл маселе. Өзгөчө ушул 21-чи кылымда аш көп боло турган учурда баягы адамдын адеп ахлагын, дене тарбиясын калыптандыруудагы алгылыктуу аракеттер үчүн ыраазычылык билдиребиз. Бизге келген кадырлуу меймандарыбыз, конокторубуз эл аралык класстагы машыктыруучу Чынарбек Изабеков агабыз болду жана ошондой эле аймактарда дене тарбия жана массалык спортту өнүктүрүү бөлүмүнүн башчысы Замирбек Бекмурзаев агабыз болду. Ишиңиздерге ийгилик, ал эми кызматыңыздарда мен Арген Мажитов болдум. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуздар.